Кааласа, түнкү 1де чыгып кетет. Ровно 8ден 8ге чейин жумушту алып, 8ден үйдө отур деп аялдын расписание менен жүрбөйт ал. Эркек вольный птица. Шайтан шабар кирбейт эркекке. Жаман көрөт. Ошонусу менен бул сыртта жүрө бер деген нерсе эмес бирок. Дегеним, бул эркек акмак. Эмне үчүн дегеним, үй бүлөгө көңүл бургула. Эркек мынакей азыр сен 50 жашка чейин же болбосо бир 55 жашка чейин эркексиң. 55тен кийин сонун мурдуңа чүлдүк байланып букасың. Ошол мезгилде, субханалла, кимге кандай кордук көрсөтсөң, ошол кордугуңду ошо аялыңан, анан балаңан көрөсүң. Ошону сен айтып коем, мен как практикада айтам. Мен могу жерде, могу чоң кеминде 27 жыл имам кылган кишимин. Ар бир үйдү кыдырып чыккан болом, жети айылды, 10 000 калкты. Бүт баарын проблемасын билем. Күнүнө жүздөгөн проблема угам. Бирок 60ка, 55тен 60ка чыгып калган эркектердин ыйлаганы момунча. Аялдар басып кетет экен, балдар чоңойгондо. Ошол мезгилде анан кийин азыркы корозуңду көрүп алайын. Же катын аласың, жарбайсың. Же.